Ороза туткандарды Алла Таала Кур'анда мактаган. Улуу адамдардын, касиеттүү аулиялардын, салихтердин, бейишке кирүүчүлөрдүн сыпаттары деп мактаган. Алла аларга улуу сооптор даярдаган деп. Момундардын, имандуулардын бир сыпаты орозо кармап жүрөт экен да. Бул имандуулардын бир сыпаты орозо кармап жүрөт экен. Кур'анда Алла субханаху ва таала мындай дейт: "Вас-саимина вас-саимат". Ороза туткан эркектер жана ороза туткан аялдар дейт. Экөөнү тең мактап атат. Ороза туткан эркектер жана ороза туткан аялдар деп. "Вал-хафизина фуружахум вал-хафизат". Уяттуу жерин сактаган эркектер, арамдан, зынадан уяттуу жерин сактаган эркектер жана уяттуу жерин сактаган аялдар. "Ва-дакирин Аллаха касира ва-дакират". Алланы көп эстеген эркектер жана Алла Тааланы көп эстеген аялдар. "А'аддаллаху лахум магфирата ва ажран азима". Алла Таала аларга улуу сооп, Алла Таала аларга кечиримдүүлүк жана улуу соопту даярдап койгон дейт. Бул жерде үчөө, мындан мурункусу дагы Алла Таала имандуу эркектер, имандуу аялдар, имандуу мусулман эркектер, мусулман аялдар деп эсептеп келип, ушул жерде мынакей ороза туткан эркектер жана ороза туткан аялдарга Алла Таала бере турган белеги кечиримдүүлүк. Күнөөлөрүн кечирет экен Алла Таала. Бул улуу Алла Тааланын белеги. Бенденин күнөөсү кечирилсе, Алла Тааланын бул улуу белеги, бул дүйнөнүн бактысы ушул. Жана Алла субхана ва таала ажрун азим. Алла кайсы ажырды, соопту азим деп айтса, аны башка махлуктун акысы жок эсептей албайт да. Мүмкүн эмес эсептеген. Алладан башка эч ким билбейт деген сөз бул.